Мынакей, өстүрүү сайдын аттары. Ушул аттарды азыр мен сиздерге маалыматын алып берейин. Жогору кайрыгыла. Кимге жакса, чалып байланыша бересиңер. Анда биринчи ушул көк атты айта береличи маалыматыны. Багы. Бул көк аттын жашы 2 ай, досум. Өзү мына Барпыдан жакшы линиялардан чыккан аттардан экен. Мен кызыгып жүрүп алдым эле. Биздечи. Азыр эми иште тыйын керек байланыштуу саткасы койдук. А, жакшы. Өзү бизде арык маалында жакшы пулга алган бул. Өнөрү кандай мунун? Бунун өнөрү, улагы бар жогу бар, үйүрү бар жогу бар, досум. А, жакшы. Жакшы экен. Оу. Айта бергиле. Биз ушул жерден улай берели. Улак алып келген жигиттерге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. А, бунун кандай эми ден соолугу, буту, колу, айгыры? Бунун буту, колу, ден соолугу таза, досум. Бар жогу жайында. А, боюна да кызыгат, орто, чоң, кичине? Орто атка. Орто, а? Баасы канча? Баасын 300 миң деп атам. Экөө тең эле. Ооба. Наркын астырайлычы, наркынын маалыматын айта алчы. Наркы деле жашы боюнча 3 ай болду, досум. А? Бул ушу пыштысында өзгөндөн алып келгенмин. Ошондон бери чабып атам, 3 жылдан бери. Быйыл гана чабылбай калды, үйүрдөн келгенден ушу кичине гана жара чыгып, ушунун эмесинен туруп калды, суутулбайчы. Көкүрөгүн жакыныраак алып келип тартып койсоң. Ha, мына жеринде чыгып тура. Ошолору айыгып, эми эме болду да. Быйыл улакка суутулбай калды булак. Улагы бар беле өзү? Улагы гарантия эле, досум. Жакшы. Кириши, чыгышы бар жогу жакшы эле. Баасы канча? Тизгин менен каалагандай барат. 300 миң сом алды эле. Алды эле. Ооба. Ушу экөөнү жанаша тургулачы жакындан. Оозун ачып атат мына. Азууларын тартып коелу. Азуусу ылдый жагы, маңдай тиштери. Жагы, төшү, арт жактары. Жогору айдаган сен көк атты. Кичине оңго солго буруп коесуң, а? А, Замир аканын үйүнөн чыккан камсымал. Баягы Барпыдагы Замир аканын немесинен экен, а? Аттарынан. Ооба. Жакшы экен. Жакшы. Ha, бул атты. Мынакей. Сулары, жагы, оозун ачканда байкап алсаңар болот. Мындай. Нар жакка айдайлычы, арт жагын көрөлү. Оңго солго бурулабы? Чыдачы. Жоон экен да бунуң белдүү. Болду, кайта беребиз. Ордунан тегереп кой, мындай тегереп. Оңго солго тегеретип койчу. Бакынын аттары. Сол жагың эми. А? Болду, жарайт. Ушул аттар чала бересиңер. Телефон номерди айталы. +996. +996 502. 502. 17. 17. 49 49. 49 49. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямой экөө тең бар. Чала бересиздер. Ооба, ошондой чала берет.